Адам баласы төөнүн сүтүн 6000 жылдан бери ичип келет. Соңку жылдарда төөнүн сүтү дүйнө жүзү боюнча көп ичиле баштады. Бул тармакта жылына 10 миллиард доллар иштетилүүдө. Төөнүн сүтү уйдун сүтүнө салыштырмалуу өтө кымбат. Замзам жана анын жолдошу Жама Варсам чыгыш Кенияда төө ээлери, чыгыш Африкадагы башка фермерлер менен бирге алардын 12 миллиондон ашуун төөсү бар. Төөнүн сүтү өзгөчө дарылык касиети менен бааланат. Териден тартып тырмакка чейин төөнүн сүтү өтө пайдалуу. Мисал үчүн, менин апам диабет болуп катуу ооруганда ага төө сүтүн бергенбиз. Жакшы болуп кетти. Төөнүн сүтү ири рынокто сатылбаганын байкап, жубайлар төө сүтүн сатуу боюнча ак алтын деп аталган уюмду негиздешкен. Биз сүттү саап жана аны таза кармоо жолуна көп көңүл буруп, гигиена маселесине көп инвестиция кылдык. Себеби адамдар төө сүтүн ала турган жерлер көп. Алардын көпчүлүгү ышталган сүт. Сүттү эмне үчүн ышташат? Себеби бул сүттү эритпей сактоонун бир ыкмасы. Сүт айылдан алынып келет. Аны шаарга муздаткычтарга ташып келүү керек. Атайын муздаткыч же унаалар жок. Ошентип төө сүтүнүн кеңири сатылуусунда кайсы жерде ажырым бар экендигин түшүндүк. Биздин кардарларыбыз дарыгерлерден төө сүтүн ич деген кеңеш уккандар. Ошондой эле төө сүтүн супермаркеттен таппай коюп, бизге келгендер дагы көп. Уйларга караганда төөлөр ысыкка жана башка катаал шарттарга чыдап жүрө берет. Жаан жабаса кандай болот? Уйлар жана эчкилер эмне болот? Ал эми төөлөр болсо 3 сезонго созулган кургакчылыкта чыдап жашай берет. Анда да алар ошол кургакчылыктан чыккан оорудан кыйналышат. Ал эми аба ырайы алар үчүн чоң коркунуч жаратпайт.